Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Өзгөлөрдү сыйлайбыз да, өз тууганды кыйнайбыз. Көзү бар кезде коргулуп, көзөтүп кетсең ыйлайбыз. Кыймылдоодон эринип, кымындай бир иш кылбайбыз. Кыйкым таап ишинен кылгандарды сындайбыз. Жалаң сөздү хандайбыз, жашообузда кулдайбыз. Чогул албай чачылып, чоподой эмес кумдайбыз. Суусунубуз канган соң, булактын көзүн булгайбыз. Бейчара мамлекетиме бербейбиз, кайраң урдайбыз. Ар бирибиз таланттуу аш тойдон калбай ырдайбыз. А бирок неге ырдашпай, ат минер кезде чырдайбыз. Алмаштырдык канчаны, араба турат жылбайбыз. Манас чаң элди жыйнабай, мансаптан байлык жыйнайбыз. Эчеле жетпейт акылым ай деген эмне келе калкым мындайбыз. Өспөйбүз өйдө чыкпайбыз таң, өсөйүн десе муштайбыз. Өскөндү тартып бутунан, өзгөнү колдоп буттайбыз. Баарыбыз акыл айтабыз, бирибиз да акыл укпайбыз. Мактасак улам балшыбап, жамандасак туздайбыз. Бул дүйнө дараганда биз бир конугушчу куштайбыз. Биримдик болбой касташсак, биз эч нерсең утпайбыз. Бабалар менен мактанып, суусу жок эскин уктайбыз. Акылыбыздын ойготпой, азырга чейин уктайбыз. Саясат десе сайрайбыз, санжыраң айткан чалдайбыз. Сабакты таштап окубай да саясатты талдайбыз. Кийимди тандап ала албай, талапкерлерди тандайбыз. Шайтандай алдап жатса да, шайлоодон калбай шайлайбыз. Гүлдөтөм деп өлкөнү, гүлдөп элдин алдайбыз. Баарыбыз кыйын сүйлөйбүз, байпакта үрүй албайбыз. Жакшы сөз неге айтпайбыз, жамандайбыз, кактайбыз. Периште болуп кетсек да бири-бирибизге жакпайбыз. Көрмөксөн болуп чындыкты, көздү жумуп ооздун ачпайбыз. Тегерегин жактырбай, тебени газоң аттайбыз. Көзү жок жерде жамандап, көзү бар жерде даңктайбыз. Мактай берип көзүнчө манчыркатып таштайбыз. Жардан учуп кетсе деп жармашып аңдый баштайбыз. Көзү жок жерде жамандап, тебелеп үстүн таптайбыз. Жакшы кишиң эле деп көзөтүп кетсе мактайбыз. Адамдын баркын билбейбиз таң, артынан ушак сүйлөйбүз. Акчасын берсе чет элдик, андан алдында күңдөй бийлейбиз. Аз акчага сатылып, кыргызды кыргыз тилдейбиз. Токтотпой айдап Сибирге, токтогулду да сүйбөйбүз. Тизилип аттуу баштуусу, Тимати келсе бийлейбиз. Бир мекен, бир эл, бир өлкө, биригип неге күйбөйбүз? Ар ким кең эле коюнун ача бергенди кимдейбиз? Жакшы адамдар коомдо жакшы көз менен карашат. Асылдын асыл экенин асылдар гана баалашат. Асылдар бизден негедир азайып кетип баратат. Бийик тоолу келелек пасайып кетип баратат. Калыгулдай көрөгөч карыялар түгөнүп кашайып кетип баратат. Кеңешке салбай иш кылса кенийлер делең адашат. Мурундун учун карабай ой калкым, кылымдын учун караса. Эркектер кылыш чап челең ай, энелер бала бак челе. Жигиттер оокат тап челе да, жеңелер казан ас челе. Аталар акыл айт челе, апалар очок жак челе. Кудайым чачкан ырыска терип жейт пендең ар жерден. Билбейбиз терерибизди качан жана кай жерден. Кай жерге кыргыз барган жок, ырыскы буйруп ал жерден. Чет элде жүрөт кыздарың чекесин кара тер басып, мекенде жүрөт
уулдарын бөтөлкө менен чер жазып оруста калды канча кыз өрт кеткен бойдон эл жашып конушта жүрөт канча эркек кошуналарга жер сатып кабырга сыздап майышты караанын түшкүр калыстык каякта жүрсүң сен качып тө уурдаган кутулду тоогурдаган тутулду киш өлтүргөн кызматта ит өлтүргөн сыз жакта эки жүздүү эрендер элдин нанын жегендер тойдо турат жаялып элди ойлогон чеберлер элдин камын жегендер тордо турат камалып ушундан улам ой келет кайда калдың калыстык тарашуудан өтө албай тайгаландың калыстык ич тардыкты жең албай майдаландың калыстык көрбөй калдык көзүңдү көрсөтүп кой өзүңдү тирүүсүңбү калыстык ысмайылдай шашылып үңкүрлөргө жашынып жүрүүсүңбү калыстык алтын тактан түшпөгөн өз бийлигин түптөгөн улуксуңбу калыстык алсыздын башын сылаган акыбалын сураган сылыксыңбы калыстык пенделер эңсеп эхтеген эч кимдин колу жетпеген ыйыксыңбы калыстык үндөчү жерден үндөбөс сүйлөчү жерден сүйлөбөс дудуксуңбу калыстык казынадан талаган кар өзгөйлөрдүн санаган пулусуңбу калыстык державалардын дөнүккөн кызматын кылып көнүккөн кулусуңбу калыстык карары жок жалгыздын барары жок байкуштун муңусуңбу калыстык ойлойбуз сени биз тилеп сен дагы бизди бизчилеп ойлойсуңбу калыстык канаттууга кактырбай камчылууга чаптырбай коргойсуңбу калыстык абдан күтөт эл сени арабызга келчү эми болбойсуңбу калыстык калыстык кылбас карыга калыс сөз айтпас алыга капасыңбы калыстык түрмөгө камап салат деп түгестебей калат деп качасыңбы калыстык колдогон бирин уга албай комага түшүп чыга албай жатасыңбы калыстык колубузду суналбай кол жетпеген кыялдай сезилесиң калыстык байкеден калган күлүктөй согушка кеткен жигиттей кечигесиң калыстык бир келип кетпей конокко жалгыз гана жомокто кесигесиң калыстык байдын көзүн караган жугундусун жалаган байкушсуңбу калыстык жалганды жеңип жыга албас жарга кулап чыга албас алсызсыңбы калыстык байлыгы бар зорлорго бийлиги бар чоңдорго эңкейесиң калыстык таянары жокторго капчыгы жука бошторго керсейесиң калыстык нанос тийип бир кесим бизге келип милдетиң аткарып кетчи калыстык айлыңарга келдим деп адилет сизди жеңдим деп мактанып кетчи калыстык өз элин кордоп басканды өөдөсүнүп жатканды ташка алып кетчи калыстык абийири жокторду ак үйдөн корккон сотторду башкарып кетчи калыстык ак ордонун символу ак үйгө дагы бир жолу баш багып кетчи калыстык акпы көкпү кызылбы жооң кыскаң узунбу өңүң кандай калыстык асманбы жерби суусуңбу ак карбы желби буусуңбу өзүң кандай калыстык жообун өзү берет деп жолун карап келет деп күтөлүбү калыстык залымдардын каарына сабыр кылып баарына түтөлүбү калыстык сабырыбыз түгөндү же өзүңдөн күдөрдү үзөлүбү калыстык десем деле келбейсиң бизди салып убайга биздин сөздүн укпайсың баш ийесиң кудайга анда сенин үстүңө арызданамын муңайба о жараткан кудайым өзүң таап бир айла калыстык деген сыпатты жиберип койчуң бу жайгы